Адамдар арулуктан тилин алган, дүйнөнү дүңгүрөткөн бүт кыйындар дал ушул мугалимден билим алган. Саламатсыздарбы, ардактуу, кадыр кымбаттуу коноктор, жакшы ишке коштоп келген ата энелер жана эртеңки агартуу тармагынын өкүлү, 100 жылдык кылымдык тарыхы бар окуу жай тандап келген ардактуу, эртеңки жаркын келечектин улуу устаттары болгон жалпы студент достор! Билим алганы келдиңиздерби? Билим алыңыздар. Окуганы келдиңиздерби? Окуңуздар. Бул сиздин ата энеңиз үчүн, сизден үмүт кылган ата эне үчүн бул абдан чоң нерсе болот. Сиздин билим алышыңызга шарт түзүп аткан, сизден көп үмүттү талап кылып аткан ата эненин эмгегин, ата эненин үмүтүн акташыңыздарга мен тилектешмин. Кыргыздарга Кыргызстан, кыргыздарга Кыргызстан болгондору. Мен Өзгөн районунан келдим. Мен бул Ош мамлекеттик педагогикалык университетин тандаган себеби 100 жылдык тарыхы бар, педагогдорду эң бир деңгээлине жеткире мыкты чебер даярдагандыктан, мен бул кыргыз тили жана адабият адистигин тандап, ушул университетке келип олтурамын. Мугалим болуу менин кичине кезимдеги кыялым. Мен абдан сүйөм мугалимдик кесипти. Өзү билимдиге умтулган мыкты окуучуларды тарбиялап өстүрүү, бул менин кыялым негизги болуп эсептелинет. Мен Ноокат районунан келдим. Сурма Абдыразаков атындагы орто мектебин бүтүргөм, 9-классын. Анан бул Ош МПУга келечекте котормочу болгум келген үчүн келдим. Өзүм англис тили сабагына кызыгам. Анан келечекте ошо котормочу болгум келет. Бул жерде сайттардан көргөм, интернет сайт.